Өлүм учурунда чыныгы ыймандуулар, сиздерге окшоп мечиттен калбаган, жумадан калбаган инсандар, Аллах Таала бейиштен ордун көргөзүп туруп, анан жанын алат. Мечит жолун билбеген, бузукулуктан калбаган, күнөөкөр, Кудайга ишенбегендердин тозоктон ордун көрсөтүп туруп, андан кийин жанын алат. Аллах Таала Сажда сүрөсүнүн 11-аятында: «Кул ятаваффакум малакул маутиллази уккила бикум, сумма ила раббикум туржаун». Айткын, силердин жаныңарды алат малакул маут аллази уккила бикум, силерге вакил болгон, дайындалган. Сен Талайдын жанын аласың, сен Шумкардыкын аласың, сен Камбаралыныкын аласың деп ар бирибизге дайындап коет экен. Мына ошол дайындалган периштелер жаныңарды сөзсүз алат. Сумма ила роббикум туржаун. Андан ошол дайындалган адамдар өз милдетин так аткаргандан кийин Роббиңерге кайтасыңар дейт. Өлүм ушундай экен. Бул өлүм Кудай жазып, ченеп, тактап коюптур, бул сөзсүз келет экен. Аллаху ятаваффал анфус хина маутиха валлати лам тамут фи манамиха فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Аллах кээ бир адамдардын жанын алат, өлүм берет уйку учурунда. Кээ бирөөлөрдүн жанын уктаганда алып, ошол боюнча эртең менен кайтарбайт. Кээ бирөөлөрдүн жанын кайра кайтарып берет. Ила ажалин мусамма, белгиленген бир мөөнөткө чейин. Инна фи залика лааяти лиқауми ятафаккарун. Мына ошол кээ бир адамдардын жанын алып, эртең менен күн чыкканда кайра жан берип же багымдатка кайра тургузуп жан бергени, Аллах бул өлүм, уйку, бул өлүмдүн орун басары. Кичинекей өлүм уйку. Уйкуда кадимкидей сезүү органдарын, угуу органдарына өлүктөй уктадың дейт го бизде. Өлүктөй уктап калыппын, чарчап келип дейбиз. Ошол чын өлүктөй эмес, өлүк элесин. Өлүктөй деп коет, өлүк өлүксүн. Аллах эртең менен кайра сага жан берип атат. Аллах айтат Куранда. Зумар сүрөсүнүн 42-аятында: кээ бирөөлөрдүн жанын алып, мөөнөтү бүткөндүгү үчүн кайтарбай коет. Ошон үчүн кээ бирөөлөр төшөккө жаткан боюнча турбай калат. Кээ бирөөлөрдүкүн эртең менен кайтарып берем. Ила ажалин мусамма, белгиленген бир мөөнөт келгенге чейин. Ошол мөөнөтү келгенге чейин да жашоосу бар болгондугу үчүн эртең менен кайрадан жанын кайтарып берет. Инна фи залика лааяти лиқауми ятафаккарун. Мына ушул нерселерде ой жүгүрткөндөргө, акылын иштеткендерге белгилер бар, сабактар бар дейт. Өлүм периштеси келсе, сен мага айтпадың, эскертпедиң, звонок кылып койсоң болбойбу, WhatsApp'тан жазып койсоң болбойбу деп жакасына жабышат экенбиз. Өлүм периштеси: «Баланча, атаңды көмдүң го, ошондо бир келдим эскертип. Кошунаңды көмдүң, ошондо бир келдим эскертип. Кечээ эле досуңду көмдүң, ошондо бир келдим эскертип. Мен эскертпестен эч ким үйүнө келбеймин», — дейт экен. Ошонун үчүн өлүмдөн үлгү албаган адамга бирөөдү кабырга апарып узатып атып, ошонан кийин чочубаса, ошонан кийин ойгонбосо, ошонан кийин мечит жолуна кайтпаса, Кудайга кайтпаса, тобасына кайтпаса, андай адамга амру маруф, нахи мункар кылбагыла деп Ибрахим ибн Адхам деген улуу табиин аалымдардан айтат. Өлүмдөн сабак албаган адамга бүт аят, хадисте маселе айтпа, мечитке чогултуп алып дейт. Ал бирөөдү көмүп келип, атасын, кошунасын, досун көмүп келип дагы, мен деле ушинтип өлүп калам бир күн деп ойлонбогон адам сенин бул жерде кыйналып, жөтөлүп айткан маселеңден таасирленбейт дейт. Демек, биз үчүн бул өлүм эң чоң сабак, эң чоң үлгү болуш керек экен.